кесик неме үчүн кылынган өзү? Мына жерге салонда арка сиденен аптастардын бар, астында тесиктер бар. Ошол жерден суу кирет кандайдыр да. Герметиктен мына жерде бактап жагып койганча, сонун мынасын битеп жоп койса болот го биле. Машинанын ичинен азандап отурсаң да чөтөн не той иш чыга берет. Ошол жерден суу өтүп о машалканасы суу болот экен да. Содан кийин ошол жерде мына кардын сасып атыр да. Кайдан ойлоп табган о тесикти билет. Яки канализация ме экен а машинанын ичинде может анау пешке мешке өткү атап менен өткүзүүбүз керек болсо сонун канализациясы ме экен. Арка багаж жам сондой кара. Мына тесиктерде суу кирген. Мынелерде жам бар ондага тесик. Мына газ мына ичин. Сууна нәрсе. Көлдеп атына. Көлдеп ата нәрсе. А осы ише дымдалгандан кийин бу анасын сизге сасымаганда неме сасыйды энди бул жерде? Нахуй керек бар осыны ош жерге? Я бу төбөдөн суу өтсө экен, мына ош жерден суу чыгып кетеди дейдин. Бу жерден кайтадыр кирет да суу, лекин чыкпайт анасы. Мына резинкаларды коюп койгон кара. Неме керек бар осы резинканы ош жерге коюп дейм да биле? Биле. Жооп койса буну биле керек эмес нерсе го. Бирден барып койду эң эң. Карабы шишше. Ха, мабада багажың ашылмай калса, осы тесиктен запаска баллонду алатын жер чыгар мо ошо. Нерсе? Керек бар буну. Курулган машинасын.